Шайтандын аскерлери. Экинчи бөлүм. Хадис илиминин чоң мухаддис аалымдарынын бири Ибн Аби Хатам рахматуллахи алейхи өзүнүн Сунан хадистер топтому китебинде ушундай мазмунда келтирет: Иблис Аллахка дуа кылды: «Эй Аллах, сен мени жараттың, адам балдарынын үстүнөн фитна кылуума мүмкүнчүлүк бердиң. Бирок сен уруксат бермейинче, мен адам балдарынын үстүнөн башкаруу укугум жок. Менин адам балдарына фитнада себепчи болушум үчүн күч кудурет бер». Ошондо Аллах субханаху ва тааля деди: «Ал сага берилди». Ошондо шайтан дагы: «Эй Аллах, мага көбүрөөк бер, мага мындан дагы артыгыраак бер», — деди. Угуп жатасызбы, ал эмне деди? «Мага дагы артыкчылык бер», — деди. Ошондо Аллах субханаху ва тааля: «Качан адам баласы дүйнөгө келгенде, сен да башка бир туулган шайтанга ээ болосуң», — деди. Бул ушуну түшүндүрөт: бул дүйнөдө ар бир адам баласы үчүн башка бир шайтан дагы пайда болот. Аллах субханаху ва тааланын шайтандын көбөйүшүнө бул дүйнөдө туулган ар бир адам баласы үчүн бир шайтан туулуусуна мүмкүнчүлүк берди. Кийин иблис дагы: «Эй Аллах, мага дагы да артыкчылык бер», — деди. Ошол убакта Аллах субханаху ва тааля деди: «Сага адам баласынын тамырларында кан сыяктуу сүзүп жүрүү мүмкүнчүлүгү берилди», — деди. Ошентип, Аллах субханаху ва тааля ага биздин денебизге кирүү, азгыруу жана биздин акыл эс ой жүгүртүүбүз менен ойношуу мүмкүнчүлүгүн берди. Кудум биздин чукур ойлорубуздай аң сезимибизде бизге билдирбестен бизге үн сала алат, бирок ал шайтан болот. Өзүнүн эң жаман жана ыплас сөздөрүнү аң сезимибизге сиңдире алат жана кулактарыбызга шыбырайт. Кийин шайтан дагы деди: «Эй Аллах, дагы көбүрөөк, мындан да көбүрөөгүнү бер», — деди. Ошондо Аллах субханаху ва тааля: «Алардын кимисине алың жетсе, добушуң менен азгырып ал. Кааласаң, алардын үстүнө атчан жана жөө аскериңди жибер жана кааласаң, алардын мал мүлкүндө, бала чакасында шерик бол жана аларга убадаларыңды бер. Шайтан аларга жалган убадаларды гана берет». Исра сүрөсү, 64-аят. Мында эмне деп жатат? Эй шайтан, өз күчтөрүңдү жана кошундарыңды топто жана тозок отунан болгон аттарыңды чогулт, кошундарыңды, шайтандарыңды топто, баарын чогулт жана адамзатка чабуул жаса, өз согушуңду ач, бар, кара күчтөрүң менен аларга кол сал, баардык нерсени убада бер. Сиздерге шайтан эмнени убада кылса, ал сараптан же болбосо иллюзиядан башка эч нерсе эмес, ал арзуудан башка эч нерсе эмес, ал болгону кыялдануу, ал жалгандан башка эч нерсе эмес. Кээ бир тафсирчилер ушул аяттын маанисиндеги хадиске таянып айтышат: эгер адам баласы ичкенде, жегенде жана аялы менен кошулуу мамилесинде бисмиллах деп айтпаса, ага шайтан шерик болот. Бирок бул Исра сүрөсүнүн 64-аятында айтылган шайтандын шериктиги ошолорго гана чектелген эмес. Мындан сырткары, мал дүйнөнү арамдан табуу, адал мүлктөн садака же болбосо зекет бербей коюу жана башка ушулардын баары шайтанды шерик кылуу болуп саналат. Кийин мунун уландысында айтылат: Адам алейхиссалам иблистин бул дуасыны укту жана Аллах субханаху ва тааланын алдына келип айтты: «Эй Раббим, сен шайтанга менин үстүмдөн мынчалык чоң күч кудурет жана үстөмдүк бердиң, эми мага эмне бересиң? Эй Аллах, мага да эмнедир бер». Ошондо Аллах субханаху ва таала деди: «Мен сага бир эмес, эки периште жибермейинче, перзентиң бул дүйнөгө туулбайт». Бир эмес, эки периште. Бир шайтан, бирок эки периште. Алар дайым шайтандын жамандыгынан коргойт. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала Курани Каримде ушундай дейт: «Эки алмашуучу периште, бири алдыдан, экинчиси арт жактан, Аллахтын буйругу менен аны асырайт». Бул эмнени түшүндүрөт? Бул дегени биз менен дайым беш периште бар. Душман шайтан бирөө гана, бирок бизде дайым беш периште бар: бирөө оңдо, бирөө солдо, биздин жакшы жана жаман амалдарыбызды жазып турушат. Кийинки экөө биздин алды жана арт жагыбызда бизди коргоо үчүн жана алар дагы алмашышат жана бешинчиси болсо жакшылык кыл, жакшы сөздөрдү сүйлө, субханаллах, альхамдулиллах, ла илаха иллаллах дегин деп дайым жакшылыкка үндөп турат беш периште. Аллаху акбару. Ошондо Адам алейхиссалам курсан болду жана: «Эй Аллах, мага дагы жакшылыктарыңды мындан да көбөйтүп бер», – деди. Ошондо Аллах субханаху ва таала ушундай деди: «Ар бир кылган жаман амалың үчүн анын өзүн жазам же кааласам, аны өчүрүп салам, бирок ар бир жакшы амалың үчүн 10 жакшылык сооп жазам». Ошондон кийин ал курсан болду жана: «Аллах, мага дагы да артыкчылык бер», – деди. Ошондо Аллах субханаху ва таала деди: «Мен сага убада берем, рух денени таштап чыгып кеткенге чейин менин кечирим эшигим дайым ачык болот», – деди. Бул ушуну түшүндүрөт: рух денеде экен, Аллахтын кечирим эшиктери дайым ачык болот. Шайтан төрт жолу сурады эле го. Ошентип Адам алейхиссалам да төртүнчү жолу: «О Аллах, мага дагы да жакшыраагын бер». Жана Аллах субханаху ва таала айтты: «Сен мен тараптан: „Эй өз жанына жабыр кылган пенделерим, Аллахтын мээриминен үмүтсүз болбо. Ооба, эч качан үмүтсүз болбоңуз. Аллахтын бизди жакшы көрүүсү жөнүндө такыр күмөн санабаңыз. Ал биз үчүн ушунчалык көп кам көрөт, ал зат бизди бейиште көрүүнү каалайт. Ал бизди жазалоо үчүн жараткан эмес». Ошон үчүн бул аят Курани Каримдеги эң улуу аяттардын бири болуп эсептелет. Кээ бирки уламалар айтат: аяттардын эң улуу аяты аят аль курси. Башка бирөөлөр болсо Аллах субханаху ва таала жөнүндөгү эң улуу аят кайсыл экендигине Ихлас сүрөсү дешет. Жана кийин алар айтышат: Бак Таала үмүткөрлүк үчүн эң улуу аят кайсы? Мына чыныгы Бак Таала үмүткөрлүк аяты. Айткын: «О менин өздөрүнө ысырап, көп күнөө кылган пенделерим, Аллахтын ырайымынан үмүтсүз болбогула. Аллах бардык күнөөлөрдү кечирет. Аллах Таала сиздин бардык күнөөлөрүңүздү кечирет. Аллах Таала кечирүүнү жакшы көрөт. Сиздин өтмүштөгү, келечектеги жана учурдагы бардык күнөөңүздү, ооба, ар бир күнөөңүздү кечирет, албетте, ширктен башкасын жана катуу тооба кылсаңыз. Албетте, ал өтө кечиримдүү жана өтө ырайымдуу зат», – деп айт. Зумар сүрөсү, 53-аят.